Садыр Жапаровтун абакта жатып башкарган фейктери бүгүн дагы иштеп жатабы? Кышында Ошто электр жарыгына чектөө болушу мүмкүн. Берүүдө ушул жана башкаларды көрө аласыз, саламатсызбы? Бишкекте автоунаа жөө адамды өлтүрө сүзүп кетти. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык окуя бүгүн 2 августта саат 6:30 чамасында Анкара көчөсүндө болгон. Honda Fit унаасынын айдоочусу жол жээкте турган жөө жүргүнчүнү сүзүп, натыйжада 63 жаштагы жаран алган жаракатынан улам көз жумган. Учурда окуя иликтенүүдө. Канта белгисиз адамдар Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын жүргүнчүлөрдү ташыган поездинин айнегин талкалап кетти. Маалыматка ылайык окуя 1 август күнү болжол менен саат 21:18 Дмитриевка кант станциясында болгон. Поезд Бишкек Балыкчы багыты боюнча бара жатканда ага таш ыргытышып, натыйжада жаңы VIP жана люкс автовагондорунун терезелери талкаланган. Компания темир жол боюнда жашаган жергиликтүү тургундарды мындай жоруктарга барбай, жүргүнчүлөргө коркунуч жаратпоону суранат. Коррупция менен кармалган президент Садыр Жапаровдун тууганы Улан Жапаров камакта калды. Бул тууралуу 24 KG өздүк булактарына таянып жазды. Малым болгондой, Улан Жапаров 26 сентябрга чейин СИЗО 1-де кармалат. Эске салсак, президенттин тууганы делген Улан Жапаров коррупцияга айыпталып кармалган. Муну Садыр Жапаров дагы тастыктаган. Ош шаарынын мэриясы быйылкы кышта электр энергиясына өтө көп күч келген учурда чектөө киргизилиши мүмкүн экенин эскертти. Муниципалитеттин маалымат кызматы билдиргендей, 2023-24 жылдардын жылытуу мезгилине даярдык көрүү боюнча шаардык штабтын жыйыны өткөн. Анда тургундарды электр энергиясын үнөмдөөгө, көмүр менен жылытууга чакырышты. Электр энергиясын колдонууда кылдат мамиле кылуу, жылуулук үчүн альтернативдүү энергия булактарын пайдалануу зарылчылыгы белгиленди. Эскерте кетсек, энергия менен камсыз кылуучу ишканалардын маалыматы боюнча кыш мезгилинде өтө көп күч келген учурда электр энергиясына чектөө киргизилиши мүмкүн. Буга чейин энергетика министри Талайбек Ибраев өлкөдө эч кандай жарыкты пландуу өчүрүүлөр болбой турганын айткан. Ал эми өкмөт быйыл суунун аз экенин билдирип, жарыкты эмитен үнөмдөөгө чакырган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Чекит медиа платформасы өлкөдөгү фейктер тууралуу иликтөөнүн 2-чи бөлүгүн жарыялады. Анда журналист Асел Сооронбаева президент Садыр Жапаров абакта жаткан мезгилде мессенджерлер аркылуу социалдык түйүндөрдүн колдонуучуларын башкарып, ошол эле ыкмасы мамлекет башына келгенден кийин дагы уланканын аныктап чыккан. Материалда Садыр Жапаровду колдогон пикир жаратуу үчүн атайын фейктердин фабрикасы кадимкидей иш алып барары көрсөтүлгөн. Баса Facebook'тагы тайпаларды изилдеп атып кызыктуу жагдайга туш болдук. 13000ден ашуун катышуучусу бар Садыр Жапаров Нургожоевич аттуу тайпанын аты буга чейин Курманбек Бакиев Салиевич деп аталган. Ал 2020 жылдын 11 декабрында түзүлүп, бир айдан кийин президенттин ысымына которулган. Группаны бир фейк аккаунт жана убагында акча бар басылмасында SMM модиси болуп иштеп кеткен Аделя Кермакунова башкарат. Ал эми фейк аккаунттарга кайта турган болсок, иликтөөчү журналисттер буга чейин президентти мактап, анын каршылаштарына көө жапкан 100'дөн ашуун фейк жана шектүү аккаунтту таап чыгышкан. Эми Чыңгыз Абдымомунов деген ким экенине токтолсок, анын баракчасында жагымсыз посттор көп экенин байкайбыз. Ал соц тармактарда өтө активдүү жана президентти ар тараптан колдоп келгенин көрсө болот. Мындай колдонуучулар тролл деп аталат. Троллдор көбүнесе такталбаган маалыматты жайылтып, адамдардын аң сезимине таасир этүүнү көздөшөт. Буга чейин Темиров Life YouTube каналынын журналисттери президентти колдогон 70 фейк аккаунтту таап чыккан. Биз бул тизмекти толуктап, дагы 55 шектүү жана 20 фейк аккаунтту таап чыктык. Алардын бардыгы президент Садыр Жапаровдун камчысын чаап иштешет. Ал арада УТРК Асел Сооронбаеванын иликтөөсүнө жооп берди. УТРК аталган программада айтылгандай эле WhatsApp мессенджерлерде телеканалдын атайын УТРКны таанытуу деген тайпасы бар экенин ырастады.
Аты айтып тургандай эле бул тайпа улуттук телерадио берүү корпорациясын таанытуу жана даярдалган материалдарды жайылтуу, таратуу максатында түзүлгөн. Комментарий жазгыла, бөлүшкүлө деген буйрутмалар УТРК-да даярдалган продукцияларга гана айтылат. Чекит медиа жана Асель Сооронбаева өзү билип тыянак чыгаруудан мурда бизге байланышып тактап алса туура боло турганын билдиребиз. Бул тайпага УТРК-да эмгектенген кызматкерлер кошулган. Бүгүнкү замандын талабын социалдык медианын күчү эскалуу менен УТРК өзү даярдаган материалдарын жасалып жаткан жаңылууларда эл аралык ишмердүүлүгүн ушундай ыкма менен таратууну колго алган. Асель Сооронбаеванын WhatsApp тайпа бийликтин оппоненттерин каралоо максатында иштейт дегени чындыкка коошпойт. Чекит медиа ушул эле иликтөөнүн биринчи бөлүгүн 20 июнда жарыялаган. Анда УТРК'нын ичиндеги социалдык медиа бөлүмү бийликтин баскан турганын мактап жактаган жана оппозицияны бейөкмөт уюмдарды көз карандысыз маалымат каражаттарын каралаган фейктердин байланышын иликтеп чыккан. Жана алардын башында президенттик администрациянын маалымат саясатынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков турар айтылган. Кыргызстанда бийликти мактап жактаган фейк фабрика иштеп, аны каржылоого мамлекеттик бюджеттен акча сарпталганы мурда дагы айтылып, бир катар иликтөөлөр жарыяланган. Кыргызстандагы 7 редакцияны бириктирген Чекит медиа платформасы быйыл февралда фейк жана манипуляция менен күрөшүү максатында түзүлгөн. Чүй облустук соту селекция айылында таза суу берилишин талап кылган акцияда кармалган блогер Эртай Искаков менен конуштуун эки тургунун камакта калтыруу чечимин мыйзамдуу деп тапты. Кармалгандардын жакындары соттун жабык өтүшүн жана камакта калтыруу чечимин сындап чыгышты. Эртай Искаковдун жакындары блогер Ленин шайлоо округунан депутаттыкка талапкер болууга арыз бергенин, соңку чечим анын укуктарын чектей турганын айтышты. Бул оор кылмыштарга кирбейт. Ошондуктан мыйзам боюнча камактан бошотуш керек болчу. Неге бошотулбай жатканы бизге дагы табышмак болуп жатат. Талапкер болуп катталды. Бардык өтүнүчүбүздү карады. Бирок аны дагы эске албай коюшту. Соттун чечимине ылайык Эртай Искаков 15 сентябрга чейин тергөө абагында болот. Эске салсак, Селекция айылынын жана Сары Өзөн жаңы конушунун тургундары 14 июлда бир канча күндөн бери сууга жетпей жатканын айтып, Бишкектеги Жайыл Баатыр көчөсүн тосушкан. Милиция 15 июлда нааразычылык акцияга катышкан бир нече кишини суракка чакырып, митингди чагылдырып жүргөн Эртай Искаковду жана жергиликтүү эки тургунду камак алган. Ленин округу боюнча кайра дайындалган шайлоого катышып жаткан Эртай Искаков муну шайлоо алдында оозумду жабуу аракети болуп жатат деп баалаган. Президент Садыр Жапаровдун жаңы Кыргызстанды куруунун багыты аттуу китеби жарык көрдү. Бул тууралуу өлкөнүн аймактарындагы китепканалары маалымдап, учурда көргөзмө уюштурулуп жатканын белгилешет. Китепте Кыргызстандын тарыхы, бүгүнкүсү жана келечеги тууралуу кеңири баяндалып, 4 бөлүмдөн турат. Биринчисинде Жапаров өлкөнүн бардык тургундарын жаңы Кыргызстанды биргеликте курууга чакырган. Экинчи бөлүмдө өлкөнүн негизги идеологиялык багыттары тууралуу айтып берген. Үчүнчүсүндө кыргыз элинин салты жана маданиятын сүрөттөп идеологияны жаңыртуу зарылчылыгына токтолгон. 4-чү бөлүмдө жыйынтыктоочу сөзү жазылып, бир муштумга бириксек гана күчтүү Кыргызстанды курабыз деген ой берилген. Китеп кыргыз тилинде 41 000 нуска менен басылып чыгып, өлкөнүн китепканаларына жөнөтүлгөн. Китептин редактору Жумадин Кадыров, корректору Салтанат Кыдырмаева. Бул Садыр Жапаровдун экинчи китеби. 2015 жылы саясаттагы 10 жыл аттуу эмгегин чыгарган болчу. Анда Жапаров 10 жыл ичинде өзү күбө болгон саясий окуяларды жазган. Казакстандын Алматы шаарындагы 16 кабаттуу үйлөрдүн биринде тутанган өрт бир аялдын өмүрүн алды. Жабыркагандардын саны 45'ке чамалады. Арасында эки кош бойлуу аял, 26 бала бар. 5 киши ооруканага жаткырылды. Социалдык тармактарга жарыяланган видеодо үйдүн алдында турган адамдарды көрүүгө болот. Алар төшөк килем жайып, батирлерден секирген тургундарды кармап калууга аракет кылып жатышканын көрүүгө болот. Thank you.
Өрткө эмне себеп болгону жана канча аянтты каптаганы белгисиз. Бул окуядан кийин өрт коопсуздугу боюнча эрежелердин сакталышы боюнча талкуулар кайрадан көтөрүлдү. 20 августтан тарта Бишкектеги автобус жана троллейбустардан акталай акча кабыл алынбайт. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Ага ылайык эми коомдук транспорттор төлөмдү тулпар карталары менен жүргүзөт. Бишкек шаарында муниципалдык автобустарда жана троллейбустарда акталай төлөөгө болбойт. Шаарда 2 жылдан бери тулпар электрондук билет долбоору ишке ашырылып, азыр толук кандуу иштей баштады. Шаардыктардын жана борбордун конокторунун ыңгайлуулугу үчүн коомдук муниципалдык транспортта төмөнкү төлөм ыкмалары жеткиликтүү. 3 категориядагы тулпар карталары: стандарттык, мектептик, жеңилдетилген. Кыргызстандын бардык банктарынын Visa жана Elcard байланышсыз карталары, NFC виртуалдык картасы. Тулпар тиркемесинде жана мобилдик капчыктарда тулпар QR кодун сканерлөө. Тулпар тиркемесинде транспорт кодун киргизүү менен жол кирени төлөө оңой. Атайын көрсөтүлгөн жердеги валидаторго транспорттук, банктык, виртуалдык картаны же смартфонду такап, экрандан төлөм ийгиликтүү өткөндүгү тууралуу сигналды күтүңүз. Тулпар стандарттык көк карталарын Кыргыз почтасынын кеңселеринен, Тулпар тейлөө борборлорунан, О, Мегаком, Билайн мобилдик операторларынын кеңселеринен жана автобустардын, троллейбустардын айдоочуларынан сатып алууга болот. Картанын баасы 50 сом. Бул наркка бир сапар кирет. Жеңилдетилген карталар райондук акимчиликтерде, ал эми мектеп карталарын онлайн түрдө 3w.tulpar-kart.kg сайты аркылуу берилет. Коомдук транспортта накталай акчасыз төлөмдөр акылдуу шаар долбоорунун маанилүү элементи болуп эсептелет. Бул ыңгайлуу, тез, коопсуз. Эми кезекте туруп, майда тыйын издеп же кайтарылчу акчаны күтүүнүн кереги жок. Ушундай кабарлар күндүн өзөгүн түздү. Биздин башка жаңылыктарды соцтармактагы Арча медиа баракчаларынан окуп туруңуз. Күнүңүз көңүлдүү улансын.